Сыймык Бийиктик. жетектеген кутчу биримдиги даярдаган Эржан Аламанов салдырат, Ысык Көл, Ак Суу району. Эми бийиктик көп ийгиликтерди жараткан. Экинчи номерде Каражал Драгоцент, атасы Универсальная, энеси бул дагы эки асый Рейна Кейс жылкы чарбасыныкы, Сыймык даярдаган Макешев Фаил салдырат, Ысык Көл, Ак Суу. Үчүнчү номерде Дем, атасы Данте, энеси Элизабет Бей, бул үч асый Рейна Кенш жылкы чарбасынын жоргосу, Сыймык даярдаган Алтынбек Каныбеков салдырат, Ысык Көл, Ак Суу. Төртүнчү Көк Сулуу, атасы Панчер, энеси Көйкөл, Мукашев Замирдики, Урматбек уулу Элдияр даярдап, Урматбек уулу Ратбек салдырат, Ысык Көл облусу, Бөкөнбаев айылы. Бул дагы эки асый, мына Кыргызстанды кыдырып, көк байгелерди ээлеп келатат Көк Сулуу. Бешинчи номерде Байтору, атасы Аркотору, энеси Гвоздика, Курманов Максаттыкы, өзү даярдаган Токонбаев Баяман салдырат, Ысык Көл, Кереге Таш. Алтынчы номерде Комета, атасы Компьютер, энеси Европа, Абдулдаев Козубектики, Хасанбеков Адлет даярдаган Муратбек уулу Мунарбек салдырат, Ысык Көл, Кара Тала. Жетинчи номерде Курганак, атасы Космос, энеси Бабочка, Атакеев Туратбектики, Советов Марлен даярдаган, Ысык Көл, Кереге Таш. Сегизинчи номерде Периште, атасы Сан Марина, энеси Патронка, бул дагы эки асый, Исабеков Жаныбектики, Исмакеев Бакыт даярдаган Бакыт өзү салдырат, Ысык Көл, Жети Өгүз району. Тогузунчу номерде Ардак аттуу жорго, бул дагы эки асый, атасы Гладиатор, энеси Примадонна, Төлөнгөтов Канатбектики, Канатбеков Кайратбек даярдаган, өзү салдырат, Ысык Көл, Ак Өлөң айылы. 10-унчу номерде Рестлинг Классик Фото, атасы, энеси Реактивная, Мыктыбеков Таалайдыкы, өзү даярдап, өзү салдырат, Ысык Көл, Бактуу Толун аттуу. Мына быйыл спринтер байгелерге көп катышып, ийгилик жаратып келатат Рестлинг. 11-инчи Напарница Лок, атасы Паскановер, энеси Наталина Ове, Элиев Иличбектики, өзү даярдаган Иличбеков Рахим Берген салат, Ысык Көл, Ак Суу району. 12-инчи Мулан, атасы Атаман, энеси Мантана, Абласов Нарынбектики, Шүгүралиев Мирзат даярдаган Кыштобаев Мирбол салдырат, Нарын облусу, Жумгал району. Муланды билесиздер, мына мыштысынан бери көп ийгилик үстүндө. 13-үнчү Ак Жолтой, Мурас жылкы чарбасыныкы, Чулак даярдаган Башарбеков Даниэль салдырат, Чүй, Новопокровка. 14-үнчү Луминари, Жапаров Рустамдыкы, Чулак даярдаган Каныбек уулу Айсултан салдырат, Ысык Көл облусу. 15-инчи Мефодия Лок, Рейнакенш жылкы заводдуку, Жайнобек уулу Чубак даярдаган Аскар Жеңишев салдырат, Ысык Көл, Ак Суу. Жана 17-инчи номерде Намыс, Жаманкулов Сталбектики, Нурел даярдап салдырат, Ысык Көл району, Күрмөтү айылы. Ошо менен 16 баш чоң жорго, 9000 метр аралыкка.